Жыл сайын өтүлүүчү Ден соолук 2026 спартакиадасында биздин университетибиз кыздар командасы 2-орунду камсыз кылдык. Жалпы 8 команда катышты. Ар бир командада эреже боюнча 4 оюнчу катышат. Жыл сайын байгелүү орундарды алабыз. Кышында Бишкек шаарындагы жогорку окуу жайлар арасында, андан кийин жайында республикалык деңгээлде оюн болот. Бул жылы дагы Шенал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети тогуз коргол боюнча кыздар жана балдар арасында катыштык. Командада 4 оюнчу, бир командада. Анан буюрса 2 орунду алып, анан кайттык. Тогуз коргол оюну башталганга чейин биз дайыма машыгып аттык. Ар бир оюнубузду анализдеп, кайсы жерден кемчиликтерибизди кетиргенибизди бири-бирибизге багыт берип, бул жери туура эмес, бул жерин туура кылдык деп ошол ар бир жүрүш, ар бир кадам биз үчүн бул чоң жеңиш. Ар бир утушубуз эле биздики чоң жеңиш да, себеби ар бир кадамда эгер туура эмес жүрүш кылсак биз, анда ал пайда бизге чечилбейт да. Жыл сайын өтүлүүчү жогорку окуу жайлар арасындагы Ден соолук спартакиадасында быйылкы жылы биз мугалимдер жылдагыдан деле жакшыраак даярдыкта бардык деп айта алам. Себеби биз башка жылдагы оюндарга караганда башка командалардан келген оюнчулар жылдан жылга караганда күчтүүрөөк болду деп айтам да. Аябай катуу мелдеш өттү, аябай курч мелдеш өттү. Ошонун жыйынтыгы менен ушундай 2-орунду багындырдык. Дайыма ошол оюндун жүрүшүндө биз Дене тарбия жана спорт академиясы менен аябай мелдеш салгылаш аябай күчтүү болот дагы. Анан негизи эле баягы командаларда жылдан жылга ойноп жүргөн жакшы спорттун чеберлери агайларыбыз бар экен. Себеби алардан эмнегедир аларды утуш негизи кыйын, жакшы даярданыш керек. Быйыл дагы 3-орунду камсыздадык. Орун алганыбыз Ысык-Көлдө өтө турган республикалык жогорку окуу жайлар арасында боло турган спартакиадага жолдомо алдык деп айта алам. Бул оюнга эми мындан да жакшыраак даярдыкта барганга аракет кылабыз, буюрса жакшы орун алганга. Биздин окуу жайдын жетекчилигине дагы ыраазычылык билдирип кетем. Себеби жылдан жылга биздин ушул арабайлык спортун жакшы бир деңгээлде бир аябай мыкты колдоо көрсөтүп атат десем болот. Анан кийинки ушул жайда өтө турган республикалык Ден соолук спартакиадасына бир жакшы дагы даярдык менен барабыз деген үмүттөнүз.